Тезирээк, Лайла, аларды кармап, анан жылуу суу менен жакшылап жуунтуш керек. Шарик, кел бул жака. Понита, токто! Сен жаныбарлар клубуна даяр болушуң керек. Биринчи таасирлер маанилүү. Шарик, токто! Жөн гана суунун баарын чачыраттың. Рахмат. Бул эмне кылганың? Поли, Лайла! Шани, бул жактабыз. Даяр боло элексиңерби? Кечигип атабыз. Шани, бул жерде күтүүсүз окуя болуп кетти. Терең дем ал, Лайла, терең дем ал. Биз графиктен 3 мүнөт 26 секундага артта калдык. Шашылбасак, клубка катталуу күнүнө орун ала албай калабыз. Коркпо, биз бат эле даяр болобуз. Болду, Шарик, болду. Бул кызык окуя Литлтондон башталат. О, о, э, о, о. Поле капыстан алат, кичинекей чөтүрсак. О, о, э, о, о. Кетти, кетти, чаңда, Поли Покет ылдам. Кыялдарга, кызык окуяларга. Чогуу кетет Поли Покет биз менен кызыктарга. Кетти, кетти, чаңда, Поли Покет ылдам. Кетти, Поли! Паранормалдуу сырлар клубуна катталгыла. Бизде коркунучтуу арбактар, йети жана чупакабралар бар. Эми укмуш жай деп айтканга болбойт. Бирок айла жок. А мага жагат бул жер. Өзгөчө сенин маймылың. Бул жираф. Маанилүү эмес, маймыл же жираф. Литлтондун балдарына жылмаюу, кучактоо жана кубаныч тартуулайт. Жаныбарлар менен убакыт өткөрүү жашоонун сапатын жогорулатат. Ооба, биздин үй жаныбарларыбыз жашоосун жакшыртат. Туура айтамбы, Шарик? Ооба, мен анын үргөнүнөн билем. Мен сенин бүгүнкү жүрүм турумуңа аябай капа болгом. Ошон үчүн сен бүгүн жөн жүр. Эй, а капитан Мурзик кайда? Кандай селкиндүү! Атандыштарга кетип калган. Капитан Мурзик! Бул жака кел! Кечирим сурайм. Макул, макул. Калем сап кагазыңарды алып чыккыла. Бизде каалоочулар көп болот. Мейли, мындай болот деп күткөн эмесмин. Маанайды түшүрбөй туралы. Бир да катталуучу жок. Токтой тургула, биринчи катталуучу келатат. Кош келиңиз. Салам. Эй, жакшы маймыл экен. Бул шарлар клубпу? Жок. Алар тиги жакта. Мейли, балким көйгөй биздин жаныбарларда. Бул кадимки үй жаныбарлары да. Мен алар кызыксыз деп ойлойм. Эмнеге кызыксыз? Алар тынч, туруктуу, сүйкүмдүү. Мен сыяктуу. Алар, ооба, нормалдуу. Бизге чоңураак болуш керек. Жапайы, башкалардан өзгөчө айырмаланып туруш керек. Ошондо баары жазылат. Ким мени менен? Токойго кеттик. Билбейм, Поли. Жапайы жаныбарлар адамдардан алыс эле болуш керек. Баары жакшы болот, Шани. Бул саат менен биз эч нерседен коркпойбуз. Салам. Клубка катталууну каалайсыңбы? Жок, бирок сен үчүн сонун клуб бар, Николас. Бул клуб «Маанилүү миссияга баратканда үй жаныбарларына кам көрүү» деп аталат. Мына. Эми. Рахмат, Ник. Чын элеби? Бирок аллергиям бар. Жок. Жок, Патрис! Азыркы убакта мага башка кредиттик картанын кереги жок. Көрүшкөнчө! Жок, Киги, бул мен, Гвен. О, мен сага Полли жөнүндө болбосо күн сайын чаң сүрткөн убакта чалба деп айтпадым беле? Бул Полли жөнүндө. Ал мектепте жаныбарлар клубун ачып жатат. Жаныбарлар клубу дейсиңби? Ооба, мен дал ушундай дедим. Мен билем, эл ушундай дейт. Эл, эмне деп жатасың? Аны унут! Андан көрө жаңы телефон сатып алчы, сен челекке отуруп алып сүйлөгөндөй болуп атасың. Бирок мен. Менде бул саатты кантип алуу боюнча сонун планым бар. Ошентип биз жаныбарларды кармап, цивилизацияга келебиз. Балким, бир кичинекей жаныбар алабыз. Тиги тынчыш кандай? Келгиле, бул жапайы жаныбарларды көндүрөлү. О, сен татынакайсың го, э? Биз менен мектепке барасыңбы? Покет саатын колдонсоң, жаныбарлар менен жакшыраак иштейсиң. Туура, кечирейин. Учкан тыйын чычкан? Сүйкүмдүү айра тыйын чычкан. Ал шоунун жылдызы болот. Ооба. Мен жакшымын. Эми чыныгы жылдыз болушу мүмкүн. Кошулам. Ал американос. Муну багыш деп аташат. Биздин клуб үчүн сонун кошумча. Бизге чоң көңүл бура турган нерсе керек. Албетте, эми баары биздин клубка катталганы келишет. Ишенип жатканыңар ошобу? Бул жапайы жаныбар. Салам, чоң жигит. Түшкү тамак чоңой. Жүр, багыш, багыш. Кичинекей совесть жейсиңби? Азаматсың. Вау, сабиз жакшы көрөт экен. Багыш эле эмес, сабизди баары жакшы көрөт, Шани. Карагылачы, карагылачы. О, мына сага. Жакшы көрөм. Сүйкүмдүү кичинекей кашкулак. Чын эле кашкулакпы? Мен жаныбарларды айырмалай алам. Сызыкчалар азыр модада. Ушундай кичинекей модачы. Ооба. Хей, силер биздин сонун атайын жаныбарлар клубуна мүчө болгуңар келеби? Мен муну ооба деп кабыл алам. Вау! Биз баарын таң калтырабыз. Эч ким жокпу? Чоңой! Бас, кеттик, артта калба. Токто! Бул жерде кытышып атат. Ооба. Ох, ушул жер, ушул жер, ушул жер. Ооба, ооба, ушул жерим, ушул жерим. Гиги, болчу. Биз эрте саатты албасак, мен Сакал жана Мурут клубуна кечигип калам. Эй, эмне болду? Бул түлкүнү көрдүңбү? Мен чыдамсыздык менен күтүп жатам. Апчы! Жаман эмес. Бирок мен байкадым, силерде бир дагы йети, чупакабра, жада калса бир кар киши жок. Демедегидей эле. Эй, андай эмес. Өзүң демедегидей. Апчы! Эмнеси болсо да мунун баарын кантип алып келдиңер? Бул биздин кичинекей сырыбыз. Кичинекей болобу, башка болобу, сырыбыз жок экенин айткысы келген. Ооба, жаныбарлар да биздей. Бул жакка йети алып келсеңер, мен кошулам. Бир аз паранормалдык көрүнүштүн болушу чоң мааниге. Карагыла, иштер жакшы жүрүп атат. Жаныбарлар балдарга жагып атат. Биз кубаныч тартуулайбыз. Биз кубаныч тартуулайбыз? О, Шани, мени сүрөткө тартып койчу. Эй, ары жул, макака. Эй, салам. Мен Шейла Криксонмун. Бул менин гориллам, Гого. Мен биздин мүчөлөрдүн ит, мышык, жада калса чочкосу болушу мүмкүн деп күткөн элем. Бирок горилла баары жаныбарлар клубка кошулгусу келет. Ооба! Биз зоопаркты түзгөндөн кийин жаныбарларга таза суу беришибиз керек. Мектептеги эң чоң клубду иштетүү мынчалык оор болорун билген эмесмин. Биз жардамчы албайлыбы? Оор эмес, баарына кубаныч тартуулайбыз. Мен тентек балдарды жана банандарды кандай жек көрөм! Жетишет. Учуучу тыйын чычкан Фернандо менен ким таанышкысы келет? Макул, тынчтангыла. Катарга турсаңар, баарыңар Фернандо менен тааныша аласыңар. Же, баардык горилла банандарды жакшы көрөт. Бул дүйнөдөгү эң мыкты клуб. Мына, кармап көрсөң болот. Бул менин жашоомдогу эң сонун күн. Рахмат, Полли Покет. Жакшы. Полли, бизге көбүрөөк каттоо баракча керек. Азыр алып келем. Гориллалар абдан ынтымактуу. Келгиле, баарыңар секиргиле. Мени жайыма койгула, тентектер! Сүйлөгөн горилла! Вау! Мен камерамды алганча ушул жерде тур. Эсиңдеби тиги каш кулак жөнүндө сураганың? Анткени ал каш кулак эмес, бирок Скунс. Ооба. Фернандо! Фернандо! Бул жерге түш! Буга эмне болгон? Кайра кел, мүйүздүү жырткыч! Балким, мектепке жапайы жаныбарларды алып келүү анчалык жакшы ой эместир. Макул, балким туура айтасың. Биз жакшылап ойлонгон жокпуз. Гризель Гранде, горилла сиз белеңиз? Поллинин саатын алыш үчүн биздин клубка горилла болуп келдиңби? Чынында укмуш план. Рахмат. Эми мага саатты бер. Азыр бер. Бер дегенде эки жолу айттыбы? Мүмкүн ошондой. Негизи силер түшүндүңөр да. Тез саатты бергиле. Мен жок деп айтам. Кечирейт. Чуркагыла. Багыш качып кетти, саат анда. Кеттик, Гвен. Саатты сөзсүз алышыбыз керек. Кыздар, силер сааттын артынан, мен кууп жетем. Мен такыр багышты кубалайм деп ойлогон эмесмин. Балким биз багышты үн менен чакырып көрөбүз. Му. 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 Сен ага эмне дедиң? Мен салам айттым окшойт. Же апасы жөнүндө туура эмес айтып алдым. Эй, кыздар! Полли! Артынан жөнө, мен алдынан. Поллиге кел. Же Поллиден кет. Кыздар, бул жака. Мунун баары туура эмес. Аларды ээрчи, Гвен, чурка. Мен кээ бир пайдалуу укманы үйрөндүм. Эгерде менин телефонум, навигаторум өчүп калса, сен жанында болбойсуң жана мен шаардан Поллини таба албайм. Мен бул багышты уктап атканда да байкай алам. Бирок сен ойгосуң да, Гиги. Гризелге чейин биз саатка жетишибиз керек. Багышты издегенге жардам керек. Шарик, күчүктөрүбүздү ким көрдү? Бонита! Шарик! Капитан Мурзик, кайдасың? Кимди чакырып атам? Мышыктар чакырганда баары бир келбейт. Шарик, досум! Жакшы, күчүк. Азыр бизге сенин жардамың абдан керек. Макулсуңбу? Биздин транспорт даяр. Секиргиле. Токойго! Мен бул костюмду чечишим керек. Ау, бул кандай костюм, Гвен? Сыдырмасы бузулуп калды. Кел, аракет кылайын. Мен сыдырманы сыдырганды жакшы билем. Баары жакшы, бирок кабатыр болбо, сен дагы эле сонун көрүнөсүң. О, эмнеси сонун, Гвен? Мунун ичи мештей гана ыппысык экен. Карачы, Кики, багыштын издери. Биз туура жолдобуз. Биз туура эмес жолдо экенбиз. Ооба, пайдасыз. Айланада багыш эмес, жада калса чычкан жок. Анан жакында караңгы болот. Биз саатты табышыбыз керек. Беленели. Карагыла, менин маалымат базам боюнча бул чоң багыштын изи. Кеттик из менен. Шарик, сенин мыкты жыт сезгичтигиң жана мергенчилик сезимиң бизге жардам берет. Бул жытты ээрчи. Бул суунун агымы «Жапайы планета» сериалындагы дарыядан да күчтүүрөөк. А бул кийимден болбойт, кургак тазалоо гана керек. Мына, Шарик, багыштын артынан жөнө. Жок! Тез, Лайла, сенде дагы шарлар барбы? Мыкты жасалды, абдан жакшы. Эми өзүбүздүн үйлөмө кемебиз бар. Ал бекем болсо керек деп ойлойм. Акыркы убактарда ушуну көп айтам, бирок бекем кармангыла. Этияттагыла! Карай албайм. Дагы бир жолу бекем кармангыла, кыздар! Вау, бул Керемет! Ооба, сага керемет, бирок сонун болду. Хей, Шарик кайда? Шарик, жакшысыңбы? Ха, сүлгү катары жалбырактарды колдонуу бир укмуш. Ал бир нерсени сезди. Ага! Тыптынч, үн чыгарбагыла. Кеттик. Токто, багыш. Азамат. Мынчалык тез эмес, Покет. Аны менден ары алып сал. Сен бирге баскан мышык. Ай, жок, коён! Кызарган көздөрүң менен карабай кете бер. Жок! Кики, мени күтүп тур, мени күтүп тур. Кечирейт. Чоңой! Сен мыктысың, Шарик. Сен кандай гана акылдуусуң. Рахмат, капитан. Менин оюмча, акыркы бир иш калды. Карагыла, Көпчүлүк адамдар спецификалык жыт кадимки скунстуку деп ойлошу мүмкүн, бирок мен аны паранормалдык кубулуштар деп ойлойм. Бул коркунучтуу коңуз кылган иш, ал мугалимдерге окуучулар өтө катуу окуп жатышат, бир жума эс алуу керектигин билдирген белгиси болушу мүмкүн. Дүйнө кызыктай болгондо, Николас Уэллс ошол жерде болот. Кечирейт, Шарик, сен ушул жерде кал, биз эрте эле келебиз. Фу, бул жер Пакстондун памперсинен да жаман сасыйт го. Биринчиден, фу, экинчиден, жийиркеничтүү. Колубузду эми булгайлы, бул жерди тазалайлы. Сен ушинтип айтарыңды билгем. Бүгүнкү күндү абдан кызыктуу өткөргөнүңөр үчүн бизден рахмат. Чөйрөңөрдү таштап кетүү кыйын. Ал эми мектептеги горилла кызык, бирок бул чынында көп нерсени билдирет. Кабарлашып туралы. Ооба, укмуштай күн өткөрдүк бул жумада. Ал эми силерге өзгөчө рахмат, силер бизге жардам бердиңер. Ошондой болуп калды, кечиргиле. Кошулам, чоң мыкты дегенди билдирбейт. Бизге силер гана керексиңер. Гвен, мен 72 сааттан бери бул костюмду кийип жүрөм. Муну менден чечкин, тез бол. Аракет кылып атам. Башым. Кийин мага рахмат айтасың, Гиги.